Ай, 93 000 АКШ доллар, туугандар. 93 000 АКШ долларга 50 чарчы метр батир, туугандар, алмак белиңер? Ой пикириңерди комментарийге жаза бергиле. Ага чейин мен силерге бир обзор кылып көргөзүп бербейинби? Көрбөйсүңөр. Мына, кире беришкен, киргенде ушундай эшик орнотулуптур, сапаты менен жасалган эшик экен. Ички бети МДФ, бул жагында доборлор бамбуковый панель менен жасалыптыр жана рамкалары жыгач экен, туугандар. Кире бериштин сол жагында кийим илгич жана бут кийим полка дагы каралыптыр. Оң жагында чоң шкаф орнотулуптур. Ушундай биягында көрүп атасыңар, күзгүсү менен үстү дагы күйөт экен подсветкалар менен. Туугандар, силерге бир детальный обзор кылып көргөзөйүн. Көрүп атасыңар, мына ичинде ушундай полкалар экен, бул жагында ушундай майда полкалар экен, туугандар. Кире бериштен мына сол жакты көздөй бурулсак, бул жакта сан бөлмөсү жайгашыптыр. Бир эшигин карап коесуңар, хай-тек стилде жасалган, магнитный болгон ушундай замоктор экен, туугандар. Сан бөлмөгө киргенде дубалдарын көрүп атасыңар, широкоформатный керамогранит менен чапталган, 60ка 60 өлчөмү. Мына, көргүлө, бул жакта дагы шкаф, полкага каралыптыр жана күзгүсүнүн тегерек четтери да күйөт экен. Эмеректер абдан сапаты менен жасалган эмеректер экен. Ванна каралган, тропический душ, туугандар, жана ушундай эле жылуу пол, анын башкаруучу жайы мына бул жагында экен, туугандар. Кийинки бөлмөлөрүн көрөлү. Мына, эки бөлмө экен, мен оң жагына кирейин, туугандар. Мына, сапаты менен жасалган эшик экен. Бул жакта да көрүп атасың, айнектер менен, анан бамбуковый панель менен ушундай сыналгысынын аянтчасы жасалыптыр. Бир айланып көргөзөйүн. Бул жакта диван ушундай коюлуптур, көрүп атасыңар, узун болгон керме шыбак экен. Үстү трекерный освещениялар менен жана ушундай кооз люстра илиниптир, туугандар. Эки жагында бралар илип коюптур, абдан жакшы кооз көрүнөт экен. Бир көрүктү көргөзүп коеюн терезени ачып, туугандар. Алматинка деген көчөгө чыгат, биринчи линия жайга караштуу, туугандар. Аркы бетинде Восток 5 деген кичи район, туугандар. Терезени жапканда үн угулбайт экен, шумоизоляция аябай жакшы деп айтсак болот, туугандар. 50 чарчы метр, 17 кабат үйдүн сегизинчи кабатында жайгашкан. Кийинки бөлмөгө кирсек, бул ашкана бөлмөсү экен. Көрүп атасыңар, эмеректердин баары каралган, холодильниктен башка баардыгы бар. Мына, духовка, газ плита, вытяжка, эми баардыгы бар. Алды дагы күйөт экен, мына, үстү дагы күйөт экен, көрүп атасыңар. Ашкана бөлмөсүндө стол, стульчик дагы каралган. Мына, кооз болгон люстра экен. Мына, бул жагында көрүп атасыңар, бамбуковый панель менен ушундай дубал жасалган, брашка ушундай илип коюптур, туугандар. Бул жагын үстүн айнек кылыптыр, анткени аркы беттен, терезеден, туугандар, жарык кирсин деп. Кийинки бөлмөсүнө кирели. Бул бөлмөсү уктоо бөлмө экен, абдан кооз жасаптыр. Эмеректен көрүп атасыңар, ушундай кровать да каралган. Бул жагында шкаф экен, кичинекей болгон, көрүп атасыңар, ушундай полочкалар менен, туугандар. Бул жактан дагы көрк Алматинкага чыгат экен, көрүп атасыңар. Жакын арада жайгашкан Мадина базары, Восток 5, Чүй Алматинкага жакыныраак, туугандар. 50 чарчы метр, 17 кабат үйдүн сегизинчи кабатында жайгашкан Бакыт деген турак жай экен, туугандар. Баасына келсек, 93 000 АКШ доллар суралып жатат. Албетте, сүйлөшүү жана соодалашта жолдору бар. Кимге кызык болсо, чалып, жазып биле берсеңер болот. Байланыш сандарын баяндама жазып коем. Саламатта болгула. Кандай экен батир, Азизбеке? Мощный экен и Жактыбы? Өзүнүн баасына туруктуу эле айтыңызчы. Чуть-чуть дороговато, но можно поторговаться. Биякта ошондо сүйлөшүү жолдо бар экен да? И обязательно, конечно. Болду анда.